Soykular сырдуу бөлмөдөн табылды. Чегара кызматынын кызматкери пара менен кармалды. Нарында айдоочу автоунаага кыпчылып калган. Ошто элге көмүр тараткан партия кармалды. Түркиянын Трабзон шаарындагы мейманканалардын биринде Кыргызстандан барган 2 сойку кыз кармалды. Бул тууралуу Түркиянын маалымат булактары жазып чыкты. Маалыматка ылайык, кармалган сойкулар мейманканадагы сырдуу бөлмөнүн ичинен табылган. Полиция номерлердин бириндеги жыла турган дубалдын ичиндеги бөлмөнү табышып, ичинен сойку кыздар жашынып отургандыгын аныкташты. Мамлекеттик чегара кызматынын кызматкери пара берүү учурунда кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 2020-жылдын сентябрь айында УКМКнын кызматкерине 40 000 сом акча каражатын берип жаткан учурда мамлекеттик чегара кызматынын Кулунду чегара заставасынын башчысы 1992-жылы туулган ЖУЛН аттуу жаран кармалды. Кармалган адам коңшу өлкөлөрдөн аткезчилик менен келген жүктөрдү өткөрмө посттордон мыйзамсыз өтүүсүнө бөгөт койбоо үчүн акча сунуштаган. Бул факт боюнча Баткен гарнизондук аскер прокуратурасы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 319-беренеси коррупция боюнча сотко чейинки иштер козголду. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Нарында автоунаа жолдон чыгып, оодарылып кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 28-сентябрда саат 15:30 чамасында Ачакынды жана Баш Кайыңды айылдарынын ортосунда BMW 525 үлгүсүндөгү унаасынын айдоочусу рулду башкара албай жолдон чыгып оодарылып кеткен. Окуя болгон жерге барган куткаруучулар 1985-жылы туулган жаранды чыгарып, тез жардам кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ош шаарында жогорку кеңешке аттанган партиялардын бири элге көмүр тараткан. Бул тууралуу аталган шаардын ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык, кече болжолу менен саат 20:00 милицияга партиялардын бири тургундарга көмүр таратып жаткандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Милицияга чакыруу болгон жерге 3 жүк ташуучу автоунаа көмүр түшүрүп, элге таратып, паспорттордун маалыматын жазып алып жаткандыгын аныкташкан. Автоунаалар айып пул салынуучу жайга токтотулуп, сотко чейинки териштирүү иштери башталды.